Саламатсыңарбы, балдар? Бүгүн биз силер менен кайрадан кыргыз тили сабагын өтөбүз. Бүгүнкү силер менен өтө турган темабыз баш мүчөлөрдүн ээрчишүү түрлөрү деп аталат. Демек, бүгүнкү сабактан силер эмнелерди биле аласыңар? Сабактын максаты баш мүчөлөрдүн ээрчишүү түрлөрүн жана нормаларын билесиңер. Ээрчишүүнүн түрлөрүн көнүгүүлөр, мисалдар аркылуу аныктап, ажырата аласыңар. Алган билимдердин кайталап жүрүүгө көнүгөсүңөр. Анткени бул билимдер кийинчерээк керек болот. Демек, биз силер менен сабактан киришерден алдын төмөнкүдөй кайталоолорго токтолобуз. Сүйлөмдөгү сөздөрдүн байланышуу жолдору менен биз 5-класста таанышканбыз. Алар төмөнкүдөй: башкаруу, ыкташуу, таандык жана ээрчишүү. Башкаруу байланышы жөндөмө мүчөлөрдүн жардамы аркылуу байланышат. Мисалы, айылга баруу, мектептен келүү, кинодон жолугуу жана башка. Ыкташуу байланышы бул эч кандай мүчөсүз маанилик байланыш болсо, ыкташуу байланышы болот. Кызыл алма, көк көйнөк, кызыктуу китеп жана башка. Таандык байланыш бул таандык жөндөмө жана илик жөндөмөнүн жардамы аркылуу уюшулат. Асандын китеби, менин досум, сенин көйнөгүң жана башка. Ал эми ээрчишүү байланышы бул сүйлөмдөгү баш мүчөлөрдүн ортосунда жүрөт. Жана баяндооч жак, сан аркылуу байланышса, ээрчишүү байланышы болот. Мен окудум, сен келдиң, алар кетишти. Биз дал мына ушул ээрчишүү байланышынын дагы башка кандай түрлөрү болушун аныктайбыз. Анда көңүл бурабыз. Ээрчишүү байланышы эки жол менен байланышат. Толук ээрчишүү жана толук эмес ээрчишүү. Толук ээрчишүү жана толук эмес ээрчишүү эмне үчүн мындай бөлүнүшү мүмкүн? Дал мына ушул суроого төмөндө жооп алабыз. Толук ээрчишүү. Мисалдар менен карайбыз. Мен мектепке бардым. Биринчи жак жекелик сан. Мен ээси, бардым баяндоочу. Демек, жак жана сан боюнча толук ээрчишти. Силер киного келесиңерби? Экинчи жак көптүк сан. Алар майрамга кетишти. Үчүнчү жак көптүк сан. Толук ээрчишүү. Жогорудагы сүйлөмдөрдү сөз айкашына алып келебиз. Мен бардым. Силер келесиңерби? Алар кетишти. Жана баяндооч бул жерде толук ээрчишүү менен жак жана сан боюнча ээрчишип турат. Биз досторубуз менен кино көрдүк. Биз көрдүк. Жак жана сан боюнча толук ээрчишүү байланышы түзүлдү. Балдар, өзүңөр да дал мына ушундай мисалдарды түзүп, көнүгүүлөрдү жасасаңар болот. Демек, толук ээрчишүү бул жана баяндоочтун жак жана сан боюнча толук ээрчишүү болуп эсептелинет экен. Ал эми толук эмес ээрчишүү кандай болушу мүмкүн? Толук эмес ээрчишүү экиге бөлүнөт экен. Демек, жак боюнча жана сан боюнча. Анда карап көрөлү. Толук эмес ээрчишүү. Сенин кызың университетти бүттү. Менин досум мыкты окуйт. Мындан эмнени байкап турасыңар? Келгиле, алдында биз дагы кененирээк карап көрөлү. Толук эмес байланыш жак боюнча. Айнура, сен токтой тур. Сүйлөмдүн ээси экинчи жак, сен. Ал эми баяндоочу үчүнчү жакта турат.
токтой тур деген сөз. Сенин кызың мектепти алтын медал менен бүттү. Сүйлөмдүн ээси экинчи жак, ал эми баяндоочу үчүнчү жакта турат. Демек, бул сүйлөмдөр ээ менен баяндооч жак боюнча ээрчишпей, мааниси боюнча гана байланышып жатат. Толук эмес байланыш сан боюнча. Көптөн бери суу куюлбагандыктан гүлдөр соолуп калды. Сүйлөмдө ээси көптүк сан, гүлдөр. Ал эми баяндоочу жекелик санда турат, соолуп калды. Эгерде биз толук байланыш кыла турган болсок, анда гүлдөр соолуп калышты болуш керек. Ал эми бул жерде сан боюнча толук эмес байланыш жүрүүдө. Студенттер окуудан тарады. Бул сүйлөмдөрдүн ээси жана баяндоочу өзүңөр байкагандай сан боюнча гана ээрчибей турат. Демек, бул толук эмес сан боюнча байланыш деп айтылат. Демек, балдар, баш мүчөлөр бирин-бири жак сан боюнча толук ээрчибесе, бул толук эмес ээрчишүү болуп эсептелинет. Анда алган билимиңерди текшерип көрөлү. Дал келтиргиле. Толук ээрчишүү. Бул менин балам. Биз билим менен алыста барабыз. Кээде конференциялар болуп турат. Толук эмес ээрчишүү. Силер бүгүн сабакка катышпай калдыңар. Балдардын кабактары салыңкы. Мен медицина тармагында эмгектенем. Балдар, бул жердеги таблицаны силер туура кылып толуктагыла же дал келтиргиле. Анда келгиле, биргеликте буну жасап көрөлү. Толук ээрчишүү. Биз билим менен алыска барабыз. Бул жерде ээси жана баяндоочу жак жана сан боюнча ээрчишип турат. Силер бүгүн сабакка катышпай калдыңар. Бул сүйлөм дагы толук ээрчишүү болот. Мен медицина тармагында эмгектенем. Демек, бул дагы жак жана сан боюнча бири-бирини толук ээрчишет. Демек, жогоруда аталган сүйлөмдөр толук ээрчишүү болуп эсептелинет. Бул менин балам. Биз кээде конференциялар болуп турат. Балдардын кабактары салыныңкы. Булар өзүңөр байкагандай толук эмес ээрчишүүнү түзүп турат. Анткени ал сүйлөмдөр жак жана сан боюнча бирин-бири ээрчибей турганын байкадык. Демек, көрүп турганыңардай, толук ээрчишүү жана толук эмес ээрчишүүнү дал келтирдик. Биз билим менен алыска барабыз. Биз биринчи жак көптүк сан. Барабыз, баяндооч. Биринчи жак көптүк сан. Демек, ээ жана баяндооч көптүк сан боюнча жана биринчи жак боюнча ээрчишүүнү түзүп турат. Силер бүгүн сабакка катышпай калдыңар. Силер экинчи жак жана көптүк сан. Калдыңар дал мына ушундай. Демек, экөөсү тең толук ээрчишүүнү түзөт. Жак жана жак боюнча. Мен медицина тармагында эмгектенем. Мен биринчи жак. Эмгектенем биринчи жак. Ошондой эле жекелик сан. Демек, булар бардыгы толук ээрчишүү. Ал эми толук эмес ээрчишүүгө көңүл буралы. Бул менин балам. Бул үчүнчү жак. Балам биринчи жак. Кээде конференциялар өтүп турат. Конференциялар көптүк сан турат. Жекелик сан. Балдардын кабактары салыңкы турат. Балдардын көптүк сан, ал эми салыныңкы, бул жекелик сан. Анда балдар түшүнүктүү болгон болсо, биз силер менен үй тапшырма алалы. Силерге тапшырма катары үй бүлөлүк эс алууңар жөнүндө эссе жазгыла. Ал эсседе дал мына ушул жогоруда өтүлгөн темалардын дал келүүсү болуусу керек. Демек,
толук жана толук эмес ээрчүүнү катыштырган эссиңерди мугалимиңерге жөнөтүп текшертип алсаңар болот.